Салам, кымбаттуу окуучулар! Менин атым Мадина. 2022-жылы Ала Чуу Сайт атындагы инновациялык орто мектебин аяктап, азыркы учурда Иса Коноевич Ахунбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясында биринчи курстун студентимин. Мен кичинекей кезимден эле медицина тармагына кызыкчумун. Бул кыялымды орундатуу үчүн алдыга максат коюп, ЖРТга катуу даярдандым. Албетте, мени бул жааттан колдогон мектептин биология жана химия мугалимдерине, деги эле жалпы ага эжелерге терең ыраазычылыгымды билдирем. Талыкпаган эмгек жана мугалимдердин колдоосу менен мен өз кыялымдагы кесипке бюджеттик негизде окууга мүмкүнчүлүк алдым. Окуучуларга кеңешим: ар дайым алдыга максат коюп, ал үчүн эмгектенгиле, мүмкүнчүлүктөрдү колдон чыгарбай, ар дайым изденүүнүн үстүндө болгула. И баса, быйылкы жылдын бүтүрүүчүлөрүнө алдыдагы ЖРТдан ийгилик каалайм. Алган балыңарга карап кесип тандабай, тандаган кесибиңерге жараша балл тандагыла демекчимин.